продолжать етем бұл дептердечи. Дальше продолжать етем дағы. Ана мен бұл жаққа действие, то есть план жазам. Например, денсаулыққа мақсат жаздым бы? Денсаулықта значение правильное питание деп жазам. Ертеменен тұрғанда сөзсіз мен ертеменен басам. Анан кейін массажға барам. Bir жылда 2-3 жолу массажға барам. Анан кейін ушундай мен ушу денсаулыққа карата өзүмө ондай план мақсаттарым жазам да. Например, мен мой вес 60 килограммов деп жазам да. Полностью мен өзүмдүн ушундай мечта эмемде максат кылып туруп могу жакка жазам. Жазамдагы анан эми ошол эле здоровьега денсаулык здоровье деп туруп мен эмне кылам? Мен действие, план түзөм да. Ушул максатыма жетиш үчүн мен кандай действияларды жасашым керек? Денсаулык боюнча. Эмне кылышым керек? Эрте менен туруп, суу ичип, кофе ичип, анан кийин басам. Например, мен айтып кетпедим бе, бир жылда 2 жолу 3 жолу полный мындай массажга барам депчи. Массажга барам. Мен уже жазып коем. Мен билем, уже айларынчы, например, январда барам и августта барам депчи. Жазып коем айлардычы. Көрдүңүздөрбү, мен уже ушундай все, что связано денсаулык менен, действиясын план. То есть, значит, мен сразу план жазам да. Бизнес боюнча, бизнес деп жазам дагы, бизнес боюнча мен сразу эле план жазып кетем. Эмне кылам бизнестечи? Например, бул айда Жалабатка барам, Алматага барам, или Нарынга барам деп туруп мен региондорго качан чыгам, ошолорду жазам. Полностью план түзөм да. Бизнесте мен кимдер менен иштейм, кимдер менен кандай иш чара алып барам, ошонун баардыгын мен ушул жака уже пошагово жазам да, и потом уже сверяться этем да. Например, материальный жакты, могу жакка материальный жакты жазам. И жазып кетем. Эмне алам, да? Эмне алам? Первое, что я хочу купить, да, например, да? Если мен машина алам десем, машина деп жазам дагы, мен кайсы айда алам, примерно, да? И баасын жазып коем, да? Ошентип ала турган нерселеримди да жазып чыгам, да? Анан кийин, например, путешествияны да жазып чыгам. Каяка барам? Ушу келейткан жылычы. И ошо путешествияга примерно канча акча кетет. Мен аны уже билип, интернеттен карап, турларды карап, билип, мен уже ошону дагы жазып коем. Да ошентип мен уже эмне кылам, план түзүп коем да. План заранечи. То есть эмне болду? Мен биринчи менин в мыслях, мен оюмда ой пайда болду, это мечты, да, каалоо. Анан ошол каалоону мен дептерге түшүрөм. Дептерге түшкөндө ал уже максатка айланып атат да. Анан мен ошого ушул ар бир ушул максаттарыма план түзөм да. План түзүп коем. И мен ошол план менен уже иштей баштайм да. Көрдүңүздөрбү? Биздин мен ошентип окуунун артынан болду да. Почему? Потому что мындай болот да. Бир максат коебуз да. Максат койгондон кийин ал максатка жетебиз да. Жеткенден кийин, если дальше дагы бир максат койбосок, эмне болот? Баягы токтоп калат да ишибизчи. Себеби эмне болду? Дагы айтып кетейин, биздин мээге установка коюлду. Качан биз максат коюлганда, максат, цель, когда цель поставлена, максат коюлганда, мээге установка коюлат, установка берилет. Мээгечи,
Анан мээбиз иштей баштайт, подсознаниячы мээбиз иштей баштайт дагы. Ошол максатка жеткенден кийин эмне болду? Мээбиз жеттик, болду деп кайрадан мээбиз уктай баштайт да. Мээбиз уктай баштагандан кийин эмне болот? Ишибиз да токтой баштайт да, солгундай баштайт. Ошондуктан эмне кылышыбыз керек? Бул цель от цели, да? Вот максат койдук, максатка жеттик, уже дальше максат коюш керек да. Ушинтип эле максат коюп эле кете бериш керек да. Мен ушул тоже ушинтип мындай токтоо максат коюшубуз керек да. Биз максат болгондо, бизде максат болгондо дайыма өсүш болот да, рост, жашоо кызыктуу болот да, бирдемеге умтулуу болот, рост болот да максат койгондочу. Ошондуктан биз ошол максатты цель от цели, да, дайыма максатка жеттикпи, то есть эмне болуп атат, мондай бир ступенька болот да, ступенька болот. Цель от цели, да. Ушул ступенькага вот рост атпаймбы? Рост кандай болот? Мынаке көрүнүп атабы сиздерге? Мына могу жерге максат койдукпу? Уже бул максатка жеттикпи? Мынаке жеттик. Дальше бул жака дагы максат койсок дагы көтөрүлөбүз. Ошентип отуруп биз көтөрүлө беребиз да. Рост ушундай болот экен да. Дайыма качан биз максат койгондо цель от цели, да, монтип максатка коюп кете беребиз да. Ошондуктан эмне мен мондай бир эме кылгым келип атат. Вот мечта, анан кийин цель, анан кийин уже действие, мынакей действие и равно результат, да. Результат, успех, ийгилик, мынакей. Мондай болуш керек да, мынакей. Мечты, анан цель, действие равно результат, успех, да. Ошондой болуш керек да. Бир эле баягы мечтать этип коюп эле жүрө берген дагы эчтеке алып келбейт да. Анан кийин ошол мечтаны кагазга жазып коюп эле, дептерге түшүрүп коюп эле эчтеке кылбасак, ал дагы эч кандай результат бербейт да. Ошондуктан мына ушул формула да, так как мен бухгалтер болгон үчүн мен дайыма ушундай формула менен иштегенди жакшы көрөм да. Понятно болот да. Ошондуктан сөзсүз могу 3 компонент бул биздин жашообузда ийгиликке жетиш үчүн могу 3 компонент болуш керек да. Мечта болуш керек, цель болуш керек, действие болуш керек. Ошондо гана сөзсүз результат болот да. Ошондуктан дайыма анализ жасап, дайыма план менен жүрүш керек да. План деген, действие деген эмне? Действие деген бул уже план да. Сөзсүз план болсо, сөзсүз действие болот да. Ошондуктан монтип жазып койсоңуздар да болот да. Действиенин үстүнө план депчи, сөзсүз план болуш керек. Действие деген эмне? Бул план да. Когда бизде план болгондо батыраак болот да, и действие дагы результативный болот да. Ар бир аракетибиз результативный болот. Ошондуктан мына азыр айтып кетпедимби? Азыр анализ жасап атабыз, 2022 жыл кандай болду, кандай ийгиликтерди жараттык, кандай өзгөрүүлөр болду. Ошонун баардыгын азыр биз ушул жума жыйынтыктап атабыз да. И анан на следующий год биз максат коюп, анан кийин план түзүп, кандай эми не только жумушубузга, жашоого деле план түзөбүз да бизчи, бардыгыбызчы. Эмне кылабыз, кандай кылабыз депчи. Ошондуктан бул жаңы максаттар да, сөзсүз ушул максаттарды коюп, вот чындыгында действительно мен кече баягы күнү отуруп алып, сөзсүз
андай тема болбоду, уборка жөнүндөчү. Мен ошондо отуруп алып дагы мен тоже уборка жасадым үйдөчү. Не только үйдө. Мен иш кагаздарымды карап чыктым, уборка жасапчы кагаздарымды полностью карап чыктым. Ноутбугумдагы эски информацияларды тазалап чыктым. Телефонумдагы информацияларды керек эместерин тазалап чыктым. Анан кийин эмне ментальный оюмду тазаладым, уборка кылыпчы. Көп жашадым ал жактачы. Бир айдай жашадым. Кандай сонун нерселерди көрүп келдим. Аябай жакшы жерлерге бардым. Андан кийин бир эле ал жакта жүрбөстөн когда возвращались, Стамбулда жүрдүм, где-то 10 күндөйчү. Көрдүңүздөрбү? Ал жерде кызым экөөбүз аябай мындай кыдырып путешествие кылдык да. Мынакей бул эмнени айткым келип атат сиздергечи. Жөн эле мечтать этпестен, еще да аракет кылсак, Кудайым бизге, Аллахым, биз сураган, биз мечтать эткенден дагы 10 эсе берет экен да. 10 эсе көп берет экен, 10 эсе жакшы нерсе берет экен да. Ошондуктан мен акцентти мен ошол аракетке коет элем да. Аракет, сөзсүз аракет кылыш керек да. Мындай күмөн санабаш керек экен да. Эч качан күмөн санабаш керек экен. Вот просто нужно доверять этиш керек да, ишениш керек да. Ошол мечтадан, каалоодон, максаттан эч качан күмөн санабаш керек экен да. Вот ушун настолько ишениш керек экен да. Себеби эмне үчүн доверять этиш керек, эмне үчүн? Потому что мындайда баягы болот да, мына мечтать этип туруп, анан болобу, болбойбу, а вдруг болбой калса каяктан деген күмөн саноо пайда болот да. Андай күмөн санабаш керек да. Бизде каалоо пайда болдубу? Каалоо пайда болду. Анан ошону биз дептерге жазып максатка айландырдыкпы? Когда ошол дептерге түшүп максатка айланганда уже процесс кетет, бизге билинбейт ал нерсечи. Билинбеген менен уже вселеннаяга запрос кетти да. Биз эмне кылдык? Кудай вселеннаяга, Алла Таалага эмне кылып атабыз? Биз запрос жөнөтүп атабыз. Ушул нерсе мен каалап атам, мага керек деп биз ниет кылып атабыз. Ниет кылганда уже процесс кетти. Процесс уже жүрүп атат, ужечи. Процесс жүрүп атат. Бирок бизге билинбейт ал нерсечи. А биз эгер күмөн санасак, ал эмне болду? Ар бир күмөн санаганыбыз ошо процессти эмне кылат? Жокко чыгарат да, жокко чыгара берет да. Анан эмне болот? Анан ошол нерсебиз аткарылбай калат. Или еще что-то бирдеме болуп калат. Унутуп калабыз. Күмөн санаганыбызда биз ошол мечтабызды, каалообузду унутуп калабыз да. Ошондуктан эч качан биздин мындайча айткым келет да. Биздин каалообузду эмне жокко чыгарат да. Что убивает нашу мечту? Бул сомнение да. Именно сомнение биздин мечтабызды жокко чыгарат экен да. То есть күмөн саноо биздин мечтабызды, каалообузду жокко чыгарып коет да. Ошондуктан мен враг деп койсом болот. Враг номер 1 нашей мечты это бул эч качан күмөн санап болобу, болбойбу, а вдруг болбой калат деген нерсе болбош керек да. Потому что биз уже мечтабызды цельге айландырганда уже эле процесс кетет да. Уже процесс. Просто фокусту кармаш керек да. Постоянночы. Ал кантип кармайбыз фокустучу? Визуализация кылабыз, ойлойбуз, элестетебиз. Ошол как будто ошол нерсеге жеткенибизди элестетебиз да. Ошол фокус кармаган да. То есть эмне? Биздин фокус биздин максатты жакындата берет да. Канчалык биз фокусту да болсок, ошончолук максатыбызды жакындатат да. Анан дагы бир нерсе,
фокус деген эмне? Фокус бул биздин подсознаниябызды, мээбиздин нейрондорду иштете турган нерсе да, рычаг десем болот да. Фокусчу бул ошол нейрон деп айтып кетпедимби? Нейрондорубузду иштете турган рычаг да. Ошондуктан дайыма фокуста болсок, эмне болду? Рычаг иштетип турат да, иштетип. Канчалык фокуста болсок, ошончолук батыраак келет. Ошол биз каалаган нерсебизчи, биздин максатыбыз рычаг болуп турат да. То есть эмне? Кандай иштетет? Бизге ошол максатыбызга жетиш үчүн керектүү адамдар пайда болот, бизге жолугат да, керектүү ситуациялар пайда болот да. Себеби ушуну мен немеден айтып келгим келет. Мен 2009 жылы биринчи жолу Анталияга барып келгенмин да. Эс алганычы, Анталияга барып эс алып келгенмин. Анан мага аябай жаккан да. Аябай жагып, мындай путешествие аябай жагып, анан мен ошондо влюбилась да. Мен ошондо ушунчалык путешествияны каалагам да. Аябай путешествие кылгым келип, ар бир мамлекетти карап, ар бир мамлекеттин көрө турган достопримечательностьтерди изилдеп, көрүп да. Ошондо мен баягы мен айттым го, Египет, пирамида, мен бул баягы историяда, тарыхта деме кылабыз да, изучать этебиз го. Ошондо мен Египетте прям ушунчалык баягы фараон деп мен бир китап окугам, фараон дегенчи. Ошол жөнүндө окуп прям влюбилась да ушул немеге, страну Египетке. Анан мен ушу мечтам болчу Египетте көрүп келиш да. Анан Дубайда аябай прям мага ушунчалык привлекать этет эле да. Ушул демелерчи, мамлекеттер. Анан эмне болду? Мен башка жумушта иштейт элем, анда бухгалтер болуп иштейт элем. Каяктан ошол 10 күнгө барып, бир жылда бир жолу да. Анан кийин 2010 жылы барып келдим. Ошентип ошо Анталияга 3 жолу барып келдим. Эмне болду? Мен дайыма ушул путешествие ушундай мамлекеттерди карап, путешественниктерлер жөнүндө көрүп, ушундай бир фокуста болуп, мындай суктанып, ушундай кыла берчүмүн да. Оюм ушу путешествияда болчу, кантип путешествие кылсам, и ошол путешествие менин жумушума мындай демесин тийгизбесе деп, потому что барып мен 10 күн эс алып келдим. 10 күн эс алып келсем, 10 күндүк отчетум аябай толуп калыптыр да. Мен ошондо 10 күндү эс алып келгенден кийин мен по воскресеньям дагы иштегенмин да. Саат 8, 9, 10го чейин иштегем. Себеби мен 10 күн эс алып келгенде менин жумушумду эч ким аткарбайт да. Келсем толуп калыптыр жумушумчу. Мен аябай иштегеммин ошондочу. Анан мен ошондо ойлогом да, ушу мен путешествие кылсам, анан мен ушул жумушума эч кандай мындай зыяны тийбесе деген бир аябай сонун менде ушундай ойлор болгон да. Анан эмне болду? Мага эмне болду? Акырын отуруп келип туруп мен Смарт-Ричке келип калдым да. Смарт-Ричке келишим дагы бирөөлөр себепкер болду да. Мени чакырган адам себепкер болду. Анан бул жерде иштеп калганыма көп нерселер себепкер болду да. Көрдүңүздөрбү? Ошентип мен ушул биздин максатка жетиш үчүн биз эмне кылсак, фокуста болсок, фокусубуз ошол максатта постоянно болсо, эмне болот? Бизге подсознаниябыз эмне кылат? Биздин нейрондор ошол максатка жетиш үчүн бизге керектүү адамдарга жолуктурат. Бизге керектүү ситуацияларды пайда болот да. Мына ошол бизге помощь болот. Ошондуктан дайыма фокуста болушубуз керек да. Фокус бул биздин дагы бир жардамчыбыз да, мындайча айтканда. Биздин нейрондорду мындай воздействие кылып туруп дайыма рычаг болуп турат да. Ошондуктан фокус враг биздин мечтабыздын враг номер 1 это сомнение. Жазып коюңуздар, эч качан сомневаться этпеңиздер, эч качан. И биздин помощник номер 1 бул фокус да, мындай фокус деп жазып койсоңуздар. Фокус деген эмне? Фокус дайыма элестетүү, эстеп жүрүү, ошол максатыбыз, например, максатыбыз квартира болсочу, ошол квартира кандай квартира? Например, если сиздер
двухкомнатный квартира алгыңыздар келсе, ошол квартираңыздар кандай болуш керек, кайсы райондон, канчанчы этаж, канча квадратный метр, бүт ошол квартира жөнүндө сиздер изилдеп чыгышыңыздар керек да, билишиңиздер керек да, постоянночи табышыңар керек, сүрөттөрдү деме кылышыңар керек. Это вот ошол работа да. Эгер машина алгыңар керек, максатыңар машина болсо, анда машина жөнүндө марка, канчанчы жылкы, түсү кандай, прям көзүңөрдү жумганда, жапканда уже силер ошол элестетип турушуңар керек да. Көзүңөрдүн астыңарда прям туруп калыш керек дагы, как будто силер уже ошол машинаны алып калгандай элестетишиңер керек да. Ошол тоже помощник болот да. Кайсы райондо да, ошентип сөзсүз ошол максат, вот, например, максат койдуңарбы, цель. Ошол цель, максатыңар жөнүндө 100% билишиңер керек да, 100% билишиңер керек. Например, цель директор, вот цель директор деп коюң, статус директор. Ушул статус директорга жетиш үчүн, статус директор дегенде билишиңер керек да. Статус директор деген эмне өзүчү? Сөзсүз канча цикл жабат, 20 цикл жабат. 20 цикл жабыш үчүн оң жакта, сол жакта канча свит болуш керек? Канча командаңызда, канча эми өзүңүз эле деп командаңызда, например, оң веткада канча менеджер болуш керек, канча топ менеджер болуш керек, канча партнерлор болуш керек, сол жакта канча партнер болуш керек, канча менеджер болуш керек, канча топ менеджер болуш керек. Ошодон бери билиш керек да, жазып чыгышыңар керек. Не только жазып койбоштон, прям билишиңер керек да. Вот, например, азыр бул жерде жалаң аялдар отурат, аялдар биз тамак жасаганды билебиз да, тамак, например, бардыгыбыз мындай бир шорпо жасаганды билебиз да, шорпо жасаганды 100% билебиз да. Вот, например, максат жөнүндө да ошондой болуш керек да. Вот статус директорду биз 100% билишибиз керек да. Статус директорду кандай жабыш керек, прям досконально билиш керек да. Директор, бронзовый директор дын полномочия, обязанностьтарын билишибиз керек. Директор эмне жумуш кылат, жумушу кандай, эмне жумуш кылыш керек, кандай жумуштарды аткарыш керек. Полностью статус директор болгондо канча акча табам, канча акча түшөт, сколько я заработаю, прямо ошодон бери билишибиз керек да. Ошолор мындай 100% деп айтсам болот да. Серебряный директор статус максатпы? Пожалуйста, серебряный директор жөнүндө, ошол статус жөнүндө 100% билишибиз керек да. Прям санап чыгышыбыз керек. Кандай шактарды, кандай иштерди алып барыш керек, эмне иштерди жасаш керек, ошолордон бери билишибиз керек да. Сурашыбыз керек. Мен, например, сурайт элем. Вот, например, топ менеджер жапкым келдиби? Мен цель топ менеджерби? Значит, мен топ менеджерлерге барып алып сурайт элем. Директорлордон сурайт элем. Силер эмне кылганда директор жаптыңар, топ менеджер жаптыңар? Топ менеджер жапканда ощущение кандай болот экен? Эмне болот экен? Кандай жумуштар пайда болот экен дополнительно? Например, новичоктун өзүнүн обязанностьтары бар, жумуштары бар деп айтабыз го, өзүнүн окуулары бар да. Топ менеджердин дагы обязанностьтары өзгөрүлөт. Ал дагы бир жаңы жумуштар, обязанностьтар пайда болот топ менеджердики. Директордук ошондой жаңы обязанностьтары пайда болот, жаңы жумуштар пайда болот. Мен ошентип постоянно сурай берет элем да. Вот серебряный директор болгондо эмне жумуштарды аткарыш керек, кандай обязанностьтар пайда болот деп ошентип сурап билиш керек да. Ошондуктан мына ошо обучение боюнча дагы айтып кетким келет. Мен ошибкаларымды айтып кетким келет да. Мен башында
окуш керек дегенде мен окуган эмесмин да. Себеби мен башында окубайм, мен сабак өтпөйм, презентация өтпөйм деп келгенмин да. Мен ушинтип условия мындай договор түзгөнмүн да. И ошондуктан а зачем мен презентация өтпөсөм, сабак өтпөсөм, мен окугандын эмне кереги бар деп мен окуган эмесмин да. Окубай эле мен окубай эле адамдарды чакырып эле иштей берем деп ойлогом да. Ошол бир минусум болгон да. Биз эмне үчүн партнер келдиби? Партнер келип уже какой-то интерес пайда болдубу? Иштейм, команда түптөйм, бизнес жасайм деп интерес пайда болдубу? Сразу окууга киргизгиле деп эмне үчүн айтып атабыз? Потому что убакыт алып коет да. Окусаң көп нерседен билбей каласың да. Анан мен эмне болду? Кийин түшүнүп калдым да, анан окуй баштадым. Стартовый новичок, стартовый школаны окудум, лидерский окудум да. Анан окуп эле бир крайностьтен эки крайностьке өтүп кеттим. Окуп атып, мага аябай окуган жагып калды дагы мен аябай катуу окуп кеттим. Керектүү дагы, керек эмес нерселерди да окуп алдым да. Эми тренингтерге бардым, акча төлөп бардым, кымбат тренингтерге бардым. Бул бизнеске тиешеси жок тренингтерге бардым. Баягы тренинг окуу десе эле, ар бир ким эмне окууну айтса эле, ошо окууга бара бердим да. Бара бердим дагы эмне болду? Вообще мээмде могу жакта каша болуп калды да. Каша болуп калып чарчап калдым да. Мээм чарчап калды ужечи. Мээм чарчап, кадимкидей каша болуп, мээм чарчап уже эчтеке кылгым келбей калды да. Даже мына офиске дагы келгим келбей калды да. Себеби эчтеке жасагым келбей калды да. Мээм чарчап калды да. Мээ чарчап калганда эчтеке жасагың келбей калат. Эчтеке көңүл бургуң дагы келбей калат да. Ошентип мен тоже кичине бир аз убакыттан алдыртып койдум да. Чарчап калдым, кадимкидей мээм чарчап калды да. Аны үчүн анан эмне кылдым? Мен процесс восстановления да. Аябай аны үчүн восстановление болдум, эчтеке деме кылгым келбей дагы өзүм жасап алдым да дагычы, көрдүңүздөрбү? Бир крайностьтен башында окубайм кереги жок деп жүрүп, анда бир ошибка кылып алдым. Анан кийин оку десе окуп жагып калып туруп, еще да хуже кылып туруп окуп, мындай да керек эмес нерселерди да окуп алыпмын да. Мен ошол окууну азыр окушум керек да. Азыр мына мен уже канча тепкичти басып өткөндөн кийин окуй турган окууну окуп алганмын да. Эмне болду? Менин мээм перевариваться этпей, аш кыла албай калды да. Аш кыла албай чарчап калды да. Ошондуктан биз айтабыз да, биз урматтуу партнерлор да, новичоктор болсо да, пожалуйста, биз айткан окууларды окугула депчи. Биз себеби билебиз да, ар бир этаптын өзүнүн окуулары бар. Новичоктун өзүнүн новичок окуусу бар. Пожалуйста, ошону окуп туруп, ошону переваривать этип алыш керек. Анан кийин уже эмне болду? Команда пайда болду. Команда пайда болгондо эмне кылабыз? Лидер өстүрөбүз. Лидер өстүргөндө уже лидерский, кантип лидерлерди өстүрүш керек? Вот ошол жөнүндө сабак болот. Ошону окуш керек. Көрдүңүзбү? Поэтапно окуганда, ошондо ар бир окууну биздин мээбиз переваривать этиш керек да. Эгер переваривать этпей слишком берип койсок, нагрузка болот да. Мына телефондо деле память, мына телефондо память толуп калса эмне болот? Телефон өчүп калат, глючить этет, баягында катып калат да, мындайча айтканда. Биздин мээбиз дагы катып калат да. Ошондуктан биздин мээбиз аш кыла албаган нерсенин кереги жок да. Бизгечи өзүбүзгө эле өзүбүз минус кылып алабыз да. Өзүбүздү эле өзүбүз токтотуп алат экенбиз да. Ошондуктан мен сиздерге мындай бир совет бергим келет да. Мен дайыма айтам, командамдагыларга айтам да, биз айткан, биз сунуштаган окууларды, пожалуйста, окугула депчи. Биз айтабыз эмне керек экенчи. Когда какой-то бир тренингке, сабакты, даже китепти окугандан мурун биз менен советоваться этсеңер жакшы да, потому что биз айтабыз да, можно или пока кое туруш керек да.
жөндөн жөн эле убакытты кетирип, жөндөн жөн эле акча, мен канча деген акча кетирдим. Канча деген баягындай баягы платныйга барасың да, платныйга барып канча акчаларды кетирдим. Ошондуктан окуйт деселе, керек эмес нерселерди эле окуу берген, да кереги жок да. Мээбиз чарчап калат. Мээбизди чарчатпаш үчүн вот керектүү нерселерди окуп эле, ошону аш кылып эле монтип көтөр. Мен башымдан өткөн бул эң мындай өзүм чувствовать эткен, өзүмдүн башыман өткөн бул кеңеш да. Ушу биз менен багында советоваться этип, биз менен кеңешип туруп, анан кийин окусаңыздар, кеңешип туруп кеңешсеңиздер да. Себеби мына бизде көп да, ушинтип кой десе болбой, баягындай окуп тренингтерге барып, адашып, башка компанияларга кетип калган адамдар бар да. Себеби эмне болду? Ал жака барды, эми баягы бараткан жолунан адашты десем да болот да. Башка компанияларга кетип калды. Же ал компанияда деле мындай ийгиликти деле жаратканын көрбөдүк да. Потому что ал жака барганда деле нолдон башташ керек. Ал жака барганда деле ушул эле жумушту жасаш керек. Ушундай эле биз жасап аткан жумуштарды жасаш керек. Ушул эле окууларды окуш керек. Ушул эле действияларды жасаш керек да. Ал жака барганда эле сразу эле бир нерсе, сразу эле монтип эле берип, сразу эле акча бербейт да. Ал жерге барганда деле ушул азыркы жасап аткан жумуштарды жасаш керек да. Ошондуктан мен айтам, биз менен кеңешкиле, пожалуйста, да. Ушул адашпаш үчүнчү эми ускорение, биз ар бир, например, бешөөбүздүн ускорение. Эмне үчүн ускорение пайда болду? Ошодон пайда болду да, потому что биз карадык, көрдүк да, анализ кылдык. Биз постоянно анализ кылабыз да, анализ кылып, эмне үчүн ушундай болуп атат депчи. Анан биз ушул тыянакка келип туруп, ушул проектти ойлоп тапканбыз, чыгардык да. Бул бешөөбүздүн башыбыздан өткөн практика десем болот да. Бардыгыбыз мына бешөөбүз тең. Бул бешөөбүздүн, айтып кеттим го мен, ошибкаларымдычы, ушул ошибкаларыбыздан келип топтолгон бул проект да. Ушул сиздерди мына биз убакыт деп атпайм, мына ошибка совершать этип мен убакыттан неме болдум депчи. Ушул убакытты сиздер өткөрбөстөн, ушул сиздер батыраак жетсе депчи, батыраак жетсе, мен, например, 7 жыл убактым кетсе, сиздердики батыраак болсо, сиздердикичи ушул биз совершать эткен ошибканы сиздер совершать этпесеңиздер деп, биз ушул керектүү нерселерди берип атабыз да, керектүү нерселердичи. Ушул биз берген нерсе, ушул проект ускорение дагы эле темаларды, ушул эле теманычы аш кылып алсаңыздарчы, ошол эле сиздерге достаточно болот да. Достаточно, башка нерсенин деле кереги жок да. Зачем могу мени загружать этип анан катып калгандын не кереги бар? Андан көрө биз берген темаларды эле жакшынакай кылып эле аш кылып алсаңыздар болду. Ошол эле жетиштүү болот да. Калган нерсе действие да. Мына биз азыр эмне кылып, теория плюс практиканы кошо берип атабыз да. Ошондуктан башка мен сиздерге ошол кеңеш берет элем да. Башка тренингтерге, башка нерселерге баргандын деле кереги жок да. Убагы келет, барасыздар. Мына биз азыр барып атпайбызбы? Биз азыр как барып атабыз? Барып, ошол жакта керектүү нерселерди алып, тоготерин да, берип атабыз да. Например, биз тренингке барып, 1 күндүк тренинг болот, 1 күн. 1 күн саат 10-дон, например, 6-га чейин тренингте окусак, ошонун баардыгын эле кабыл ала бербейсиң. Ошонун тоготкен нерсесин эле, бир кичинекей нерсесин эле аласың да. А биз ошол убактыңарды кетирбестен, сиздердин акчаңыздарды кетирбестен, ошол алып туруп, ошол нерселерди эмне керек экени, ушул проектке киргизип атабыз да. Улам биз деле
баягы мына биринчи болгон проект менен азыркы экинчи проект кандай айырмасы болду, аябай сонун болду. Биз эмне кылып атабыз, дополнять этип атабыз, улучшать этип атабыз. Барган сайын улучшение болуп атат да. Ошондуктан мен сиздерге кеңеш берет элем. Ушул биздин проект ускорениядан калбастан эле ошол эле жетиштүү да. Ошол эле вот мына бул жерде азыр менеджерлер отурасыздар, уже топ менеджерди жабайын деген биздин лидерлер отурат да. Пока биз азыр мун проектте 5 ооз, директор, бронзовый директор, серебряный директор да. Мына сиздер пока директор болгучакты, ушул эле сабакты эле окуй бериңиздер. Ушул эле сабакты. Директор болгондон кийин биздин катарыбызга кошуласыздар дагы. Анан кийин чогуу тренингтерге барып, уже сиздердин чөнтөгүңүздөр дагы позволять этет, финансыңар позволять этет. Биз барган тренингтергечи. Ага чейин мына ушул эле темаларды эле улам ушу теманычы, например, бир теманы уктуңуздарбы? Бир тема ар бир жолу уктуңуздар, 2-3 жолу ар бир уккан сайын ошол баягы өсүү пайда болуп атпайбы? Ошол өскөн сайын түшүнүк пайда болот да. Өскөн сайын, например, ушул эле тема биринчи башталганда уктуңуздарбы бир теманы? Бул тема түшүнүк алдыңыздар. Экинчи жолу ошол эле теманы укканда кеңири түшүнүк пайда болот. Үчүнчү жолу мындан дагы кеңири. Төртүнчү жолу көрдүңүздөрбү, улам уккан сайын, например, бир кинону 10 жыл мурун көрсөңүздөр, башкача түшүнөсүздөр. 10 жылдан кийин ошол эле кинону көрсөңүздөр, эмне болду? Уже совсем башкача түшүнүк пайда болуп атпайбы? Көп нерсени мындай жаңы как будто көргөндөй болосуздар да кинонучу. Себеби эмне болду? Сиздерде өсүү болду, рост болду. Башкача түшүнүктөр пайда болду. Значит, сиздин көз карашыңыз меняться этилди 10 жылдын ичиндечи. Ошондуктан бул темалар деле ошондой да. Ошондуктан мен сиздерге айткым келет, мына жакында 10 январда дагы башталып атат. Ошого катышкыла 21 күн да. 21 күндө дагы бир жаңы нерселерди аласыздар да. Биз, например, кайра эле ошол эле теманы ошол эле сөздөр менен айтпайбыз. Биз ошол теманы башкача кылып дагы айтып беребиз. Себеби биз айтып атпаймынбы? Биз деле өсүп атабыз. Биз изденип атабыз. Биз жаңы нерселерди кошуп атабыз да. Уже башкача болот. Уже башкача ар бир тема мындай башкача болуп, мындай жаңы нерселерди кошуп атабыз да. Ошондуктан ар бир этап, ар бир ускорение бул башкача болуп деме болот да. Ошондуктан мен ойлойм, ускоренияга сөзсүз деме кыласыздар. Анан мына 30 чейин эмне болуп атат? 500 сом. Билбейм, азыр 500 сом бул бир ужин десем болот да. Ужинге деле жетпейт, жакшы жерге барайын десеңчи. Бул 500 сом не болуп атат? 500 сом бул сиздерге кандай сонун нерселерди алып келип атат да. Деме болупчу. Ошондуктан мен ойлойм, 30 чейин сөзсүз. Анан лидерлерге айтмакчымын. Новичогуңарды сөзсүз киргизгиле. Новичокту мындай да, новичогуңарга биз иштеп берип атабыз да. 5 ооз иштеп берип атабыз. Ошондуктан сөзсүз новичогуңарды киргизип чогуу окусаңар, эмне болуп атат? Уже баягы новичокту биз даярдап атпайбызбы? Силердин канча деген силердин демеңерди биз мойнубузга алып, биз иштеп берип атабыз да, сабак өтүпчү. Ошондуктан вот ар бириңиздер өзүңүздөр эле окубастан сөзсүз 4-төн, 5-тен, 10-дон новичогуңарды окутуп алсаңар, ошол 10 новичок эмне болуп атат? Ошол силердин ключевой лидериңер болуп берип атат да. Сөзсүз окутуп деме кылыңыздар да. Канча деген мышлениясы меняется да. Мен ойлойм,
ушул 30-на чейин сиздер командаңыздарды киргизесиздер да ушул демеге сөзсүз окутасыздар да. Себеби бул жаңы жылдан кийин дагы сонун башкача сюрприздер бар. Башкача сонун мындайча жаңылыктар бар да, жаңы нерселер бар. Ошондой сонун жаңылыктар бар да сиздергечи. Уже 1 саат өтүп кеттир.